аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. Кыргызстан бул жылы чек арасыз кабарчылар эл аралык уюмунун эркин пресса индексинде өз позициясын бир топ оңдоду. 2015 жылы ал индекси 88 орунда турса, 2016 жылы 85 орунга жылды. Мындан эки эсе артта калган коңшу мамлекеттердин көрсөткүчүн эске ала турган болсок, Кыргызстан боюнча көрсөткүчтөр жаман эмес. Тажикстан 150 орунда турса, Казакстан 160 орунду ээледи, Өзбекстан 166 орунда жана Түркмөнстан 178 орунда турат. Кыргызстандык журналисттер көппү, азбы өз укуктарын үйрөнүштү, бирок маалыматка болгон укук бар эле жакшы деп ишенимдүү айтуу кыйын. Бишкек шаарынын тургуну Келгенбек учурда ал теле жылдыз болуп кеткенин айтып тамашалады. Жакынкы күндөрү эле жергиликтүү НТС телеканалынын ТВ Кайгул деп аталган телеберүүсүнө окуяга ал катышкан берүүнү көрсөткөн. Берүүнүн маңызы Келгенбекти жол кайгул кызматкерлери токтоткон. Анын жанында айдоочунун күбөлүгү болгон эмес, ал күбөлүгүн башка машинесинде унутуп калган. Милиция кызматкерлерине түшүндүрүп айтканча эле машинеден видео камерасын көтөрүп жаш жигит чыга калган. Парень вышел из машины в гражданской одежде и начал тычить мне камеру. Жарандык эле форма кийген жаш жигит машинеден чыга калып мени камерага тарта баштады. Караңгы болчу, ал дал менен көзүмө жарыгын туштап тартып жатат. Мен сиз кайгыл кызматында иштеген кызматкерсизби деп сурадым. Ал жок деп жооп берди. Анда мен сиз кимсиз? Менин уруксатымсыз эле мени камерага тарткылай деп сурадым. Ал айтат мен жарандык активистмин. Ал мени ар кандай жол менен ар нерсени сүйлөткүсү келди. Ошондо мен эмне кылмышкерди таап алдыңарбы деп сурасам, ал менин жаныма чуркап келип бетиме карап, сиз кылмышкерсиз деп кыйкырды. Ал менин өтө жиниме тийди. Мен аны чаап жибере жаздадым. Мени кылмышкер деп атады. Мен мени кылмышкер деп соткана айта ала тургандыгын айттым. Сен формачан болсоң дагы мени кылмышкер деп атоого укугуң жок дедим. Я говорю, слушай, преступником может назвать только человека суд. Даже этот, говорю, представитель формы меня не может назвать преступником. Келгенбектин айтымында ал жерде болуп жаткандын баары камерага тартып жаткан жарандык активист. Качан Келгенбектин баласы окуя болуп жаткан жерге келип, ошол оператордун өзүнүн чөнтөк телефонунун видеосуна тарта баштаганда гана бир аз кача баштады. Жыйынтыгында Келгенбек айып пул төлөгөн жана анын машинеси айып аянтчасына алып кетишкен эмес, бирок ага кошумча чыгымдарды төлөөнү сунуштады. Один из офицеров ушел, говорит, байке, кайрда иштейсиз? Офицерлердин бири келип, байке, сиз кайда иштейсиз деп сурады. Алар мен айдап жүргөн машинемди кымбат баалуу экендигин көрүп, мени ак үйдө же өкмөттө иштесе керек деп ойлоп жатышат да. Бирок муну менен жарандарды коркутпаш керек да. Анда кийин алар ал балага чай пул берип койсоңуз, ал сизди теледен көрсөтпөйт деп мени көндүрө баштады. Мен эч кандай мыйзамга каршы келе турган эч нерсе жасаган жокмун да деп айттым. Алар өздөрүнүн чыныгы жүздөрүн көрсөтүштү. Ал активист ошол кайгыл кызматкерлери менен бир бригадада иштеп, кымбат баалуу машинеде кетип жаткандардан кайсы бир жакшы кызматта иштегендерден акча өндүрөт экен. Эгер кайсы бир жерде иштесе, алар менен келишим түзө башташат экен. А вдруг он еще где-то работает? Он, естественно, там начнет с ними там договариваться. Ошонтип Келгенбек белгилүү ТВ Кайгул берүүсүнүн негизги карманына айланган. Программанын редакциясы чынында эле бул материалды жарандык активист жөнөткөндүгүн башыктады, бирок элдик кабарчынын атын эстебей калышкандыгын айтышты. Материалдын автору, редактору, оператору, кабарчысы ким болбосун, коркутуу алардын эч биринин ыкмасы болбошу керек, дейт Азият Чекшеев. Кроме меня никто не имеет права снимать мою программу. Менин программамды менден башка бирөөнүн тартууга укугу жок. Эгер мен ушундай окуяга туш болсом, мен өзүм үчүн жооп бере алам. Биз эч кандай коркутуу бүркүтүүлөрдү колдобойбуз. Бирок милиция кызматкерлери айдоочуларды дайыма коркутушаарын көп эле угам. Кайгыл кызматкерлери өздөрү айдоочуларды буйрукка баш ийдирүү максатында ошондой ыкмаларды колдонушаарын моюнга алышат. Ал эми сиз айтып жаткандай оператордун жарандык активисттин оозун жабуу максатында акча сунуштоо сыяктуу көрүнүштөр учураган эмес. Мен муну иликтешим керек экен. С этим я, наверное, буду разбираться еще.
деп айтты программанын автору. Кандай болгон учурда да ошол журналисттин кадыр баркына доо кетет. Чындыгында алар программада тартип бузган видео далилдерди көрсөтүшүн суранышат. Эсерге салсак ТВ айыл программасы менен байланышка чыгып, сизге болгон окуяны тез арада жалпы маалымды аз келсе, төмөндөгү телефонго чалып же WhatsApp аркылуу тасмалыңызды жөнөтсөңүз болот. Ал эми биздин программа дайыма ушинтип аягына чыгат. Коркутуп үркүтүү ыкмаларына программанын өзүнүн концепциясы уруксат берет. Алгач долбоордун максатында тарбия берүү багытында болчу, дейт Азият. Программанын кармандарын беттери мозаика менен жабылбай жана ал жөнүндөгү маалыматтар атайлап көрсөтүлгөн. Камерага тартылып жаткан адамдардын коопсуздугуна коркунуч болобу деген маселе жөнүндө айта турган болсок, программада милиция бөлүмдөрүндө жеткирилген мас абалдагы кыздарды да көп эле көрүп жатасыздар. Бул жерде олуттуу суроо келип туулат. Эгер эртең ал кыздарга агрессивдүү маанайдагы бирөөлөр кол салышы мүмкүн. Мүмкүн эртең алар өздөрүнүн патриоттук кыймыл деп аталган топтун карында калышат. Мне эти же самые люди даже пишут иногда. Ошол эле адамдар көбүнчө берүүдөн кийин көрсөтүп туура кылып жатасыңар деп көп телефон чалышат. Албетте аларды издеп аларга каршы кандайдыр бир чара колдонорун айтып чалгандар болгон жок. Канткен күндө дагы алар тартип бузгандыгы үчүн тиешелүү жазаларын алгандыгын, теманы андан ары созуунун кереги жоктугун аларга айтабыз. Москвадан дагы ошол эле патриоттор телефон чалышып, ошол сүйлөшүүлөрдү жаза албай калдык. Аларга да мыйзам баарына бирдей экендигин, эгер ошол патриоттук кыймыл өздөрү мыйзамды бузушса, аларды да берүүдөн көрсөтүүбүздү айтып түшүндүрүүгө аракеттенебиз. Мы будем стараться также их показывать. Мыйзам бузуу жөнүндө айта турган болсо, көпчүлүк массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү жарандардын өзүнүн материалдык байлыктарын, кадыр баркын сактоого болгон укугун, өзүнүн жеке элесине болгон укуктарына анчейин көңүл бура беришпейт. Сиздин элесиңизди сиздин өзүңүздөн уруксат албай туруп, сиздин макулдугуңузсуз эч жерде көрсөтүүгө эч кимдин укугу жок. Буга издөөдө жүргөн адам же эфирге тартуу коомдук жерге жүргөн адамдар кирбейт. Өзгөчө жашы жете элек өспүрүмдөрдүн элесин көрсөтүүгө толугу менен мыйзам тарабынан тыюу салынган өзгөчө норма бар. Несовершеннолетний за рулем имеет права. Сколько ему? Паспорт 17 лет. 3 несовершеннолетний бар ичинде дагы. Чыгаргыла, чык, жакпайсыңар. Бул ТВ Кайгыл телеберүүсүнүн кезектеги чыгарылышындагы үзүндү. Берүү кечки саат 10:00 кийин коомдук жайларда жүргөн жашы жете элек өспүрүмдөрдү тартуу максатында милиция кызматкерлеринин рейди жөнүндө болгон. Программада кармалган жашы жете элек өспүрүмдөрдүн паспорттарын, алардын жүзүн көрсөтүп аттарын атаган. Программанын редактору Азият Жекшеев мыйзамга каршы эч нерсе жасалбагандыгын ишенимдүү айтат. Мы стараемся всегда соблюдать закон, но биз дайыма мыйзамды сактоого аракет кылабыз. Бирок кээде андай нерселер келечекте кайталанбашы үчүн анча-мынча нерсени көрсөтүүгө туура келген учурлар болот. Жогоруда мен айткандай, биздин программа жаккан нерселерди тартуу. Биз оператор катары адискөй деле эмеспиз. Биз милиция кызматкерлерин жандап жаккан нерселерди гана тартабыз. Мындай видеолорду ар бир адам тарта алат. Бул коомдук жайда болгон. Мындай видеону ким болбосун өз чөнтөк телефонуна деле тартып жарыялай алат. Бул үчүн эч ким эч качан жазаланган эмес. Никто никогда никого не наказывал. Бирок медиаполиси институтунун юристи Алтына Исаева башкача ойдо. Здесь, конечно, журналисты, они нарушили законодательство о средствах массовой. Бул жерде албетте журналисттер массалык маалымат каражаттары жөнүндөгү мыйзамды бузушту. Рейдке катышып жаткан журналист албетте эмне болуп жатканын баарын тартууга укугу бар. Ал эми жашы жете элек өспүрүмдөрдү ала турган болсок, алар кайда жүрбөсүн, коомдук жайлардагы мыйзам тарабынан аларга саат 22:00 кийин чыгууга тыюу салынганына карабастан, кайсыл мезгилде болбосун, журналисттер жашы жете элек өспүрүмдөрдү тартууга укуктары жок. Мен бул телеберүүнү көргөм. Ал жерде ошол жашы жете элек балдар кайсыл жерде окушары да айтылган. Кээде аты жөнүн да айтышат. Журналисттерди түшүнүү кыйын. Өзгөчө жашы жете элек өспүрүмдөр катышкан учурларды тарткан мезгилдерде алар өтө кылдат болушу керек. Ал өспүрүмдүн өздүк маалыматтарын жарыялоого мыйзам тарабынан тыюу салынган. Жашы жете элек өспүрүм тартип бузуп жатып кармалган учурда дагы журналисттин ошол өспүрүмдү мыйзамдуу өкүлүнүн уруксатысыз аны тартууга жана теледен жарыялоого укугу жок. Дает право журналистам снимать и потом это транслировать на телевидении без согласия законных представителей. Ошол жашы жете элек өспүрүмдөрдүн ата-энелери жана расмий өкүлү маалыматты таркаткан массалык маалымат каражаттарын сотко берсе болот. Бирок биздин медиаполиси институтунун юристи алып барган иштерде мындай учур каттала элек. Адатта өз элесин коргоого болгон укугун коомго белгилүү инсандар колдонушат. Газета печатает статью о коррупции и просто через интернет.
Гезит коррупция боюнча макала басып чыгарат. Интернетке аты жөнүн киргизип, анын сүрөтүн издей башташат. Ал жерде сүрөтүн табышып, жынында эле ошол адам жөнүндө сөз болуп жатканын текшербей туруп эле гезитке жарыялашат. Макала сотторду тандоо кеңешиндеги коррупция жөнүндө болгон. Жыйынтыгында гезитти 100 000 сомго моралдык компенсация төлөп берүү доосуна чыккан. Макалада башка адам жөнүндө сөз болгон. Ал эми гезитке сотторду тандоо боюнча советтин мүчөсүнүн сүрөтү жарыяланган. Алар фамилиялары окшош адамдар болушкан. Публиковали фотографию лица члена совета по отбору судей, потому что они были однофамильцами. Мындай учурлар журналисттин иш билгисиздигин кабар берет. Мыйзамдарды билбөө жана анын адискөйлүгүнө доо кетирет. Дүйнөдөгү алдыңкы массалык маалымат каражаттар өспүрүмдөрдүн жүзүн жарыялоого гана эмес, кандай гана балдар темасына байланышкан теманы берүүдө өтө кылдат мамиле кылышат. Журналист Назгүл Коңурбаева BBC радио кызматында бир нече жыл иштеген. Редакцияга ал тажрыйбалуу журналист катары келген. Иштеп баштаганда эле ал Бишкектин көчөлөрүндө кайыр сураган балдар жөнүндө материал даярдаган. Снимала маленького мальчика 10-летнего, и он рассказывал. Мен кайыр сураган кичинекей 10 жаштагы баланы тарткам. Ал бала кантип акча табарын айтып берген. Мен аны сайтка чыгаруу үчүн видеого да тартып, үнүн диктофонго да жаздырып алган. Материал абдан кызыктуу даярдалган. Ал материалды Лондонго жөнөтүп жибергем. Ал жактан мен сизде ал баланын видеого тартууга, аны маекке тартууга, ошол баланын ата-энесинен алынган уруксат барбы деген жооп алдым. Кандай уруксат менде жок экендигин, ал бала көчөдө отургандыгын айттым. Алар мага андай болсо материалды радиодон бере албастыгын жана сайтка да жарыялай албастыгын айтышты. Пустить в эфир не радиоматериал и не сюжет. Деп баяндады Назгүл. Чындыгында норманы сактоого аракеттенишибиз керек. Мыйзамды жана журналисттер этикасын сактоо менен иштесе, журналисттердин иши бир топ жеңилдейт. Мисалы, качан коммерциялык компаниялар жөнүндө сөз болгондо, журналисттер жарнама жөнүндөгү мыйзамды эң жакшы эстешет. Мыйзам көрсөткөн башка милдеттер жөнүндө эстешсе, андан да жакшы болмок. Материалды атайын айдабыл пиар үчүн Айсулуу Текинбаева даярдаган. Урматтуу угармандар, эми өз ой-пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550 31 30 97. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган AWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радиоматериалдарды AWPR чекит.net жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.